жанагы абхазский армянский номерлер боюнча президентибиз жакшы жарлык чыгарды, указды чыгарды, ыраазычылык айтып атат эл, мен да ыраазычылык билдирет элем, бирок дагы бир нерсеси бар да. Эми аны жумушка аткарышыбыз керек, 6 айлык мөөнөт коюлду. Указ менен дагы указды аткаруу максатында мыйзамдарда өзгөрүш керек. Биз бир мыйзам жаздык эле, кийинки вторникке киргиздик эле. Ошонун корутундусун желательно 10 корутундусун берип койсоңуз, анткени бул жерде бир топ депутаттар буну көтөргөн. 10 корутунду берип койсоңуз, биз ал жерде запрет турат, мыйзам менен запрет. Ал указ чыкканы менен бирок баары жанагы указдын алкагында биз мыйзамга өзгөртүү киргизип коюшубуз керек экен. Предварительно госоргандар жок, анын кереги жок дегендей мамиле кылып тур, бирок андай эмес. Андай эмес. Юридически туура болот, дагы мыйзамга өзгөртүү киргизип койсок. Ошону адан эч жамандык кетпейт. Бул бир. Экинчиси, анын алкагында Алмаз Акунжанович, эми 6 ай мөөнөт берилди да, президент Кудай буйрса берди. 6 айдын ичинде бүтүрөбүз. Анын ичинде бирок азыр рейдти токтотуш керек да уже. Рейдти, анан стоянка, автостоянка киргизип койгон. Алардын бардыгы кредитке алган машиналер, жанын багам деген балдар. Алардын бардыгын кайра ишмердүүлүгүн Улантовго бериш керек. 6 айдан кийин, пожалуйста, андан кийин кылбаса, анда, пожалуйста, рейдке кылайлы, кайра арестке коелу, кайра стоянкага киргизип коелу. Андан сырткары, ал менен биргеликте бул жөнөкөй элге гана аныкталган указда. Анча-мынча перекупщиктер, жана бизнес кылгандар жан талашып азыр машиналарды киргизип атыптыр. Мына эртең баары легализация болот экен, келиңиздер сатып алайлы, алып келели, бизнес кылагыла депчи. Ошону дагы Минэконом тийиштүү рыноктарга уведомление берип койсо, сатылбайт, и сатпайт депчи, и киргизилбейт деп.